Мекенди сүйүү ыймандан Адеп Башаты коомдук бирикмеси бул диний уюм болуп саналат. Баткен аймагында бир топ жылдардан бери алгылыктуу иштерди алып барып келген коомдук бирикменин буга чейин туруктуу кеңсеси болгон эмес. Уюмдун иш алып баруудагы негизги максаттары элдин ынтымак биримдигин бекемдөө, диний сабаттуулукту жогорулатуу болуп саналат. Жаштардын эки тармактуу өнүгүп өсүүсүнө, илим билимине, ыйманына анын жанында ошол жалпы биздин чоң студент балдар болсун, чоң агаларыбыз болсун, жумалык сабактарыбыз ошол жакта ыйман темалары, ыйман сабактары болуп турат. Бул ачкан борборубуз жергиликтүү биздин ага эжелерибиздин колдоосу менен ачылды. Эми бул жакта мындан кийин бул жыйын залыбызда ошол өзүбүздүн иш чаралар жогору жакта дагы азыр көрөсүздөр класстарыбыз бар, ошол класстарда атайын сабактар уюштурулуп сабактар болот. Аталган диний уюм аялдар үчүн да өзүнчө шарттарды түзүп келет. Бул борбордо да атайын аялдар үчүн чоң бөлмө ажыратылган. Анда эжей мугалимдер Куран жаттоо, дин таануу боюнча сабактарды, тренингдерди өткөрүшөт. Айлык китеп жарыштар, руханиятын өнүктүрүү үчүн салават, зикир, ушул сыяктуу жарыштар өтүп турат. Бул Кыргызстан боюнча деле, ошонун ичинде Баткендин ичинде дагы өзүнчө болуп турат. Өзгөчө айта кетсек, бул айда ошол пайгамбарыбыздын туулган айына карата пайгамбарыбызга миллион салават айтуу жарышы уланып жатат азыр, азыркы учурда. Жана ар бир айда бирден китеп окушат. Адеп Башаты диний уюму Баткен аймагында 2004-2005 жылдардан бери иш алып барып келүүдө. Бул жылдар аралыгында бир топ уул кыздарга диний сабактар өтүлүп, таалимдерди берип келет. Анын натыйжасында Куран жарыштар, дин таануу боюнча конкурстар, ачык сабактарды өткөрүп келишкен. Сулуу Абдилаким кызы Жыргал Абдижалил уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.